Эркекче кылбай койдуңар мына. Эркекче ойносоңор болмок. Былтыр жакшынакай барып силерди сыйлап бергенбиз, ойноп бергенбиз. Бүт правилаңарга макул болуп ойноп бергенбиз былтыр. Кандай болду? Баарына чыдап ойнодукпу? Эркекче. Эй, үңгүм кан тааныбай калдым. Бакай. Калпак башыңан түшпөсүн, э. Ошол эмне болуп, ошол окуяны өзүң айтып берчи. Курманбек тиги социалдык тармактан көрүп калып эле. Баткакты көрүп, анан чынында ойлоп кеттим. Эме го деп. Чынында чабендес улакчы го депчи. Анан ошо бүгүн ошондо мен эметкем. Көрүп, биз да айылда өстүк да, баарыбыз тең ат минип, жыргап. Анан сонун мындай эме, мындай чынында ачкан күлкү тартылады да. Өлө күлдүк. Анан отуруп эртең анан кечинде мен эме фейсбук баракчама жазып койгом. Атасы, бияка келсеңиз. Эме кылса, бир эме бул Камбар атанын тукумунан деп. Анан өзүң күнү мындан мына жыгылып калбай, өзүң дагы жакшылап үйрөт о. Ата эмес бул, как раз. Чапсаң болот, өзүң билесиң, мал түшүнөт турбайсыңбы? Өзүң менен да тең экен, как раз. Үйрөт, ал, давай, ак жол эме кыл, э, жакшы. Алла ыраазы болсун. Демөөрчүлөргө, силерге дагы рахмат. Сау бол. Алла ыраазы болсун. Жакшы эме кылабыз да. Демөөрчүлөргө баарыңарга Алла ыраазы болсун. Анан тиги эмеге чейин. Тияка чейин жеткизип берип коет да балдар, э? Звезддан, э? Үйгө чейин жеткизип беребиз деп атат. Бакайга дагы ишине ийгилик, өмүрүнө узун болсун. Тапкандар ошо бала чака менен жакшы күндөр кечирсин. Мындай иштик чаралар көп көп деп жүрө берсин. Ошо Кыргызстандын алдыңкы жигиттери болуп, ошо жакшы нерселерге жетишип жүрө бериңиз. Алла ыраазы болсун. Баардыгыңарга, жердеги демөөрчүлөргө, тиктокко чыгарган балдарга деле рахмат. Ошол балдарга салам айтып коелу. Ооба, обязательно салам айтабыз бул жөнүндө. Ал дагы өмүрү узун болсун. Баардыгыңарга салам, ушу Кыргызстан элибизге, баардык тикток көргөн элибизге дагы салам айтабыз, баарыңа ийгилик, жакшы каалайбыз. Алла ыраазы болсун. Куласы да yani. Кой, кой, кайра. Азыр да була минилген эмес да. Жетелеп койбойсуң. Жетеле. Атыңа жетеле. Нар жагына чыгып жетеле. Жетеле өз билгендей жетеле. Жетеле. Айландыр. Айландыр, а. Айландыр. Тай жактыбы сизге? Сиз аябай жакты. Мына көзү кишикесиз, бул кандай сынына карап? Английскийдин каны бар го бузда. Баары жакшы, буттары, немелери, мүчөсү жакшы экен. Баягы биздин чуркап аткан ат алганда эле ушундай болчу. Ушундай формада болчу. Алган балага жаккан, алып ошого подарка кылган. 180 миңге алган бааны. Таластачы. Эми английский аталып коюш алып. Мунун тарыхын эми сүрүштүрөбүз, кудай кааласа. Тарыхы кандай экен? Бүт мүчөлөрү өзү экен. Сиз канча жылдан бери ат таптайсыз? Өзүңүз ат таптайсызбы? Бала кезимден эле ат чаап жүргөм. Өзүмдүн айылда Абдырахман деген акем бар. Ошонун атын чаап жүргөм. Ал ошо жолго салып, ошо немелерге, иштерге аркалап кеткен. Дагы деле ат чаап азыр. Күчтүү саяпкер. Анын аркасынан биз дагы ээрчип кетип атабыз, акесинин аркасынан. Ага дагы рахмат, ошо жолго салган. Жана кара кыз деген күлүк жакшы чыгып атпайбы, ошо силер Нурбектики, э? Нурбектики, биздин айылдан болот. Ошо Нурбек да силердин айылдан, э? Ооба. Бирок анын саяпкери таластык экен. Талас, неме, сыргак, сыргакпы? Изат да, сыргак экен боло, Сыргабаев фамилиясы. Ошо. Өткөндө ошо Кара Көлдө канча чакырымга чабылды эле? 18 чакырымга. Ошондо ушу балаңыз биринчи келди? Ушул бала биринчи келди. Бул балаңыздын аты ким? Аты? Биринчи байгени алып. Биринчиден ушу кыргыз элиме терең ыраазычылык билдирем. Бул Бакай акеге дагы терең ыраазычылык билдирем. Ошо мени колдогон кыргыз элиме дагы рахмат. Өзүң күттүң беле ушундай белек алып калат деп? Мен күтпөгөм мындай белек алышымды. Мындай белекти биринчи жолу алып атам. Баардыгыңарга рахмат. Аты жөнүм Адилбек Залкарбек Исабаевич. Кыргызстан жараныбыз, Кызыл Жар айыл өкмөттөн болом. Ак Суу район, Кызыл Жар айыл өкмөттөн болом. Кум айылы. Балаңыздын аты? Баламдын аты Курманбек Эсенбаев, Курманбек Залкарбекович. Нооруз күнү ат чабыш болуп, э? Нооруз күнү бул жерде чоң жыйын болду. Чоң жыйында, кудай кааласа, биз деле буну билген эмеспиз. Эми буйруган алабыз деп келгенбиз. Алланын каалоосу менен ат чыкты, биринчи чыкты. Таластан дагы эки ат келди. Токтогулдун күчтүү аттары, райондук аттар келген. Келип, ошонун арасынан 13, 14 аттын арасынан ошо эрке тору чыкты. Эрке тору. Эрке тору. Кудай кааласа, жакшы ийгиликтерге жетишип атабыз. Өзүңүз ошо сайыпкер турбайсызбы? Колдон келишинче саяпкерчилик кылабыз. Өкмөттүн ичинде да иштейсиз? Өкмөттүн ичинде, жылуулукта да иштейбиз. Жылуулукка дагы терең ыраазычылык. Мына ушундай иштерин чыгып, жооп сурадык, жооп берип атат. Ага да рахмат, Алла ыраазы болсун. Муну Фейсбуктан сиз окуп калыпсыз да, э? Фейсбуктан окуп калдыңар да, Фейсбуктан эле окуп билип келдиңерби? Ооба, прямой дагы сүйлөштүк бияктан. Жок, Фейсбуктан биринчи постту окуп, анан чалдыңар да. Анан байланыштык. Өзүңүз күттүңүз беле ушундай? Мындай нерселерди эч күткөн эмесмин. Аттын бири чыгат деп деле күткөн эмесмин. Эми буйруганы болот деп алып келгенбиз. Алланын каалоосу менен чыгып кетти. Балабыз да Тиктокко чыгышын деле билген эмеспиз. Бул Тиктокко тарткан балдарга дагы рахмат. Ошону алар да бизге чыгып, кечээ ыраазычылык билдирди. Ушунча эме чогултуп, бир күндө 60 000би, 70 000 көрүү болду, просмотр. Көрүү, просмотр чогулттум. Аке, рахмат, балаңыз ушун себепсиз эле чыгарып койдум эле деп. Алланын каалоосу менен болуп калган экен. Бүт нерсе Алланын каалоосу менен болуп атты да. Силерге дагы рахмат, бүт элиме, ошо келген элдерге дагы рахмат, колдогон элдерге дагы рахмат, балдарга. Бакай Өмүралиев көзүнчө. Буга абден өзүнчө чоң ийгилик, өмүрүнө өмүр кошулуп, ден соолугу чың болуп, ар дайым ушу кыргыз элиме көп көп салымдарды кошуп, иштерди, иш чараларды колдоп жүрө берсин. Мунун аркасынан буга окшогон балдар Кыргызстанда көбөйө берсин. Алла ыраазы болсун. Шамал Сай шаарында кесиптик 8-, кесиптик лицейде окуйм. Анан мен азыр право жана автослесарь немесине окуп атам, кесибине. Анан немечи, келечекте дагы ушул уланта бересиңби? Ооба, келечекте. Бүгүнкү алган эме тайың жактыбы? Бүгүнкү алган тайым жакшы, жакты өзүмө. Өзүм жана өзүм чабап дайындап аткан атыма окшош экен. Муну да таптап, буюрса, ат чабыштарга чыгасың, э? Ооба, буну да таптап. Анан келечекте дагы кандай ой максатың бар? Республикалык? Ооба, республикалык деңгээлге чыккым келет. Биринчиден, азыр ушул тайды биринчиден үйрөтүп, бастырып, анан буну дагы дайындап көрөбүз. Чоң чоң бунун келечеги азыр алдыда. Болду го дейм. Жана Кара кыз деген ат чыгып атат силер жактан, э? Ошол атты билесиңби? Эме? Кара кыз. Кара кыз, Кара кыз деген күлүк силердики, Нурбектики да. Ошол аябай атактуу күлүк болуп атат азыр, э? Ошол күлүктү сен да билесиңби? Жок, мен атын билбейм. Жок, демеден көргөнсүң да, Ютубтан.